Бисмиллахи рахмани рахим. Улуу жаратуучубуз Алла Таалага чексиз мактоо, даңктоо болсун. Биздин сүйүктүү башчыбыз, имамыбыз, тарбиячыбыз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга салаваттар болсун. Сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам берекелүү хадисинде мындай дейт: ушул төрт нерсе бул дүйнөнүн бактынан, жыргалчылыгынан дейт. Алардын эң биринчиси ал мара салиха, салиха аял. Экинчиси ал жару салих, ыймандуу жакшы коңшу. Үчүнчүсү ал маркабул ани, берекелүү, пайдалуу улуу. Ал эми төртүнчүсү ал масканул васи, кенен жашай турган жер дейт. Эми ушул сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам айткан төрт нерсенин ар бирине токтоло кетели. Биринчиси ал мар салиха. Кайсы аял, кандай аял салиха аял дегенде, сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам буга да кыска нуска кылып хадисинде жооп берген. Алардын эң эле биринчиси: эгерде күйөөсү ал аялга караса, ал аял күйөөсүнү сүйүндүргөн, кубандырган, бактылуу кылган дейт. Эмнеси менен? Өзүнүн жүрүм турум адеп аклагы менен, сулуулугу менен, махабаты менен, мээримдүүлүгү менен, күйөөсүнө болгон сый урматы менен. Ал эми экинчиси: эгерде күйөөсү ал аялды бир нерсеге буйруган болсо, бир нерсени айткан болсо, ал нерсени так ордунда аткарган, жада калса ага айттырбастан анын көз карашынан гана билген аял салиха аял деп айтылат экен. Бул нерсеге сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын жашоосунан мисал келтирип кетсек болот. Саллаллаху алейхи вассалам ооруп жатып, өмүрүнүн акыркы убактарында ооруп жатканда үйүндө кээ бирки достору менен отурат. Ошол убакта Айша энебиз кирип калат. Айша энебиз кирип келип эле пайгамбарыбыздын көзүнө бир карап туруп эле: «Я Расулалла, о Алла Тааланын элчиси, сизге мисвак керек болуп жатабы?» – деп, мисвакты келип сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга алып келип берген. Караңыз, салиха аял кандай болот? Күйөөсүнүн бир эле көз карашынан күйөөсү эмнеге муктаж, эмне керек экендигин билген аял. Ал эми төртүнчүсү болсо, ошол күйөө эгерде үйдөн кетсе, сапарга кетсе, үйдөн чыгып кетсе, ал аял өзүнүн абийирини, күйөөсүнүн мал дүйнөсүн, бала чакасын сактаган, жакшы тарбиялаган аял. Алла Таалам баарыбыздын аялдарыбызды ушундай салиха аялдардан кылган болсун. Ал эми экинчиси ал жару салих, ыймандуу жакшы коңшу. Коңшунун айтканын себеби дагы, ар дайым коңшу адамдын жанында болот. Анын сырыны, анын аманатыны, үйүнү сактай турган анын коңшусу. Ошон үчүн бул дүйнөдөгү бакыттын, бактылуу болуунун себептеринен бири ошол коңшусу жакшы болгон адамдар. Бул коңшу туурасында дагы сүйүктүү пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам мындай дейт: кимде ким коңшусу анын жамандыгынан саламатта калбаса, анын ыйманы толук эмес дейт. Демек, коңшусуна зыян бербеген, анын аманатын сактаган, анын сырын сактаган жакшы коңшу болгон болсо, инсан бактылуу болот экен. Баарыбызды Алла Таалам ушундай жакшы коңшулардан кылган болсун жана биздин коңшуларыбызды дагы ушундай бактылуу боло турган коңшулардан кылган болсун. Ал эми үчүнчүсү ал масканул васи. Жашаган жериңиз кең болсо, бул дүйнөдө сиз бактылуу болосуз. Анын кеңдиги эмнесинде? Жашаган жериңиздин кеңдиги анын берекелүүлүгүндө, анын нурдуулугунда. Балким, сиз бир бөлмөлүү үйдө жашайсыз, бирок ошол жерде нур, ошол жерде ынтымак, ошол жерде ыйман, ошол жерде адеп ахлак чачырап, нур болуп турган болсо, демек, ошол бактылуу үй бүлө. Андан кийинкиси минген унааңыз. Бүгүнкү күндө жылкыңыз болобу, минген машинаңыз болобу, минген унааңыз болобу, эгерде ал нерсе берекелүү, туруктуу, пайдалуу, жакшы жакка иштесеңиз, бул дагы бул дүйнөдөгү бакыттардын бири. Алла Таалам бизге берген ушул нерселердин баарыны бактылуулукка, ыймандуулукка. Алла Таалага жакындаганга иштеткен өзүнүн сүйүктүү кулдарынан кылган болсун. Үй бүлөбүздү, коңшуларыбызды, минген унааларыбызды берекелүү кылган болсун. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.